Ассалам алейкум, Ылдам кабар YouTube каналынын катталуучулары! Биз Honda Fit унааларын обзор кылууну туура көрдүк, туугандар. Российский, Кыргызстан, Армения, Абхазия номердеги Honda Fitтерди көрсөтөбүз. Мына менин биринчи обзорубуз. Тарта берейинби? 2003-жылы чыгарылган 1.3 объемдогу Honda Fit, мына ушундай мокрый асфальт цветтеги. Бул Кыргызстан номерде, туугандар. Мынакей, сырткы оң бир катар көрүңүздөр. Бунун косметика иштери жок эч кандай, дөңгөлөктөрү кышкы алмашылган. Ички салонун көрсөтсөм, ички салон абдан таза экен. Мына ушундай чехолдорду салып, машинаны жакшы айдаган экен. Мунун баасы канча экен? 620 000, кеми бар. 620 000 кеми бар экен, туугандар. Ээсинин байланыш номери 0709 14 04 02 номерине байланышып, ушул Honda Fitти алып кетсеңиздер болот, достор. Мунун жанындагы эле, так, бул сатылбайт окшойт же сатылганбы? Азыр биз кийинки Honda Fitтерди көрсөтөлү. Российский номерди жана Армения номердеги Honda Fitтерди тартып, бүгүн сиздерге көрсөтөбүз, туугандар. 2006-жылы чыгарылган Honda Fit, 1.5 объемда, родной краска экен, туугандар, бул. Эгерде чачыңыз төгүлүп, сакалыңыз чыкпай жатса, ички органдарда оорулар болсо, жүзүңүздө угрилер болсо же денеңизде ак тактар, псориаз жаралар болсо, бир айда 7 килограммдан 10 килограммга чейин семирүүнү же арыктоону кааласаңыз, Америкадан келтирилген протеин жана гейнерлер менен машыгып, булчуңдарды чыгарууну жана семирүүнү кааласаңыз, аялдар жана эркектерде боло турган жыныстык ооруларга дары издеп жүргөн болсоңуз, анда биз менен экрандагы номерлер аркылуу байланышыңыз. Москва, Питер жана Ош шаарларында доставка акысыз, 2 саат ичинде жаныңызда болот. Башка шаарларга 1 күндөн 5 күн аралыгында жеткирип беребиз. Байланыш номерлерибиз Тикток профилде жана комментарийде бар. Армения номерде экен. Сырткы абалы, косметика жасаштын кереги жок машинанын, бирок ээси жок экен. Дөңгөлөктөрү кышкы алмашылган, стопниктери дагы рестайлинг, туугандар. Мунун баасын ээсине чалып билип аласыздар, туугандар. Свежий дейт. 0550 00 35 45 номерине чалып, ушул Армения номердеги Honda Fit'тин баасын билип алсаңыздар болот, туугандар. 820. 820 дейби? 820 000 кеми бар экен, туугандар. 820. Бул Fit кимден? Сизденби? Тарта берейин анда. 2002-жылы чыгарылган 1.5 объемдогу российский номерде экен, туугандар. 154 регион, Новосибирь болуп калат, а? Новосибирскийден келген. Сырткы абал боюнча айта кетсем, косметика иштери жок. Арка тарабын көрүңүздөр. Тек, мынакей, туугандар. Чириген жерлери дагы жок экен. Машина таза экен. Ичин көрүңүздөр. Мынакей. Тряпочный салон, монитору бар. Мынакей, туугандар. Бул пробеги канча, ака? 298 000 пробег. Баасы канча? 570 кеми бар. 570 000 кеми бар, туугандар. Ээсинин байланыш номери 0773 89 89 66 номерине байланышып, ушул унааны алып кетсеңиздер болот. Ылдам кабар. Ооба. Бизде кийинки унаа. Бул дагы Орусиядан келген. Honda Fit, лобовой бир аз трещина кетип калыптыр, ташуучу десе керек. Мына ушундай күмүш түстөгү дөңгөлөктөрү кышкы алмашылган. 142-регион. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Абалы абдан жакшы экен. Мунун баасы канча экен? Ассалам алейкум. 490 кем бар. 490 000 кем бар экен, туугандар. Мына ички салонун көрүңүздөр. Отура бериң, отура бериң. Пробеги канча, ака? 293. Көрүңүздөр, туугандар. 293 000 пробег. Ева ковриктер салынган. Машинаны только айдаш керек экен. Ээсинин байланыш номери 0707 40 74 15 номерине байланышка чыгып, мына ушул Орусиядан келген Фитти алып кетсеңиздер болот, туугандар. Биздин жаныбызда сервин деле тартып коелу. Серви сүйүүчүлөр абдан көп. Япония өлкөсүнөн чыгарылган, 2004-жылкы, эки объем, автомат экен. Мына ушундай күмүш түстөгү, Кыргызстан номер 04, Жалал Абад. Жалал Абадтан келген окшойт, туугандар. Дөңгөлөктөрүнүн абалы абдан жакшы экен. Косметика иштери дагы жок, туугандар, көрүңүздөр. Ылдам кабар. Мен азыр ээсинен сурап берейин. Ассалому алейкум! Канча деп атасыздар машинаны? 800 000 кем. 800 000 кем бар, 800 000 кем бар, туугандар. Серво сүйүүчүлөр, телефон номерин жазабыз: 0776 40 91 40 номерине байланышка чыга бересиздер, туугандар. Биз могул жерде Абхазия номердеги Honda Fitти тарталы. 2004-жылы чыгарылган, 1.5 объемдогу, Абхазия номерде. Мына ушундай күмүш түстөгү Honda Fit. Дөңгөлөктөрү кышка алмаштырылган, косметика кереги жок, абдан жакшы экен. Аралары дагы бир аз тар болуп атат, туугандар. Азыр сурап берейинчи. Ассалому алейкум! Канча экен бул Фит? 700. Пробеги канча, туугандар? Фиттин баасы 700 000 экен. Азыр мен силерге пробегин көрсөтөйүн. Канча мына болуп калабы? 76 000, 76 000 гана жүргөн экен. Ичинки абалын көрүңүздөр. Ээси көрүнбөй эле коеюн, тартпай эле кой дейт. Ева ковриктер салынган, туугандар. Кеми бар да ошондо, туугандар. Мен азыр ээсинин байланыш номерин айтам, ушул номерге чалып байланышка чыга бересиздер. 0228 85 04 12 номерине чала бересиздер, туугандар. Сиздерденби, туугандар? 2005-жылкы, 1.3 объемдогу Honda Fit. Сырткы абалы чындыгында абдан жакшы экен. Могул жерде зазорлору дагы ордунда, жылган эмес. Один хозяин дейт. Телефону 0550 28 36 28. Ичкинки салонун көрсөтөйүн, туугандар, көрүңүздөр. Ичи дагы абдан башкача сонун жыттанып турат экен. Пробеги болсо азыр 330 000 экен, туугандар, 330 000 жүрүптүр. Ака, моторлор кандай, жакшыбы? Баасы канча? 610. 610 миңге, туугандар, Кыргызстан номерде. Мына ушул Фитти мен айткан номерлерге чалып алып кетсеңиздер болот. Түсү дагы абдан жакшы экен. Идеальный состояние десем дагы жаңылышпайм. Мунун жанындагы эле ак түстөгү Honda Fit, 2003-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, родной краска экен. Мына ушундай ак түстөгү, дөңгөлөктөрү кышкыга алмашылган. Бирок тилекке каршы ээси жок экен, туугандар. Мен ээсинин байланыш телефон номерин айтайын: 0552 90 60 96 номерге чаласыздар. Мунун баасы 660 000, айтылыш баасы ошондой экен, туугандар. Может, балким, чалып соодалашсаңыздар, мындан дагы арзан кылып бериши мүмкүн. Туугандар, көрүңүздөр. Биздин каналга каттала электер сөзсүз түрдө катталып коюңуздар жана лайк басканды унутпаңыздар. Honda Fit абдан көп, туугандар. Бүгүн базарда унаа толуп кетиптир, абдан көп. Сиздер дагы унаа алууну пландап жаткан болсоңуздар, базарга келип алып кетсеңиздер болот.